остатығы мына. То есть февральды 19 мартта жауап салды. То есть за февраль здесь. Даже если бірінші числода төлеймін десе дағын, там, ну ты понимаешь, да, 20 дней просрочка болып кетеді уже. Все, андағын өндебейбіз, бердағы штрафта қылбайбыз, дальше кетеміз. Мартта кет. 15 күн просрочка болды. 47 мен 48 мен 13 күн үшін айын ақшады. Сілкін 12'si de 10 min таштап қайтады, 3 min қалып қалып отады. И Аны мына какого числа? 13 октябрьда жауып. То есть 9 айды 13 октябрьда жауып қойды. 7 айда 25 числоға келеміз. Дағын алып көшіміз. 25 число. Вот платежная дата приходит, у него 28 тысяч не хватает. У него 26 туда. Вопросов нет. Вот чисто по-человечески, как мужчина, ответь сейчас. Просто теперь смотри, его вопрос реально все закрыты, да? Вот сегодня у нас, реально сейчас у нас по поводу байке человек, он не один такой. Ошол күні бізде 2-3 водитель келіп төлөбөй кеткен машиналар. Элдер дагы билсин, бардыгы билсин, что мен жөн эле эртең гарантия жок деп отуруп аткан жокмун. Мен айттым, эртең күнгө эч ким гарантия бере албайт деп атам, дагы бир жолу кайтып атам. Но эгерде ким машинасын алдырып, акчасын алдырып койсо, мен виноват болуп калсам ал жерде, мен всегда өзүмдүн карызымды кайтып коем и жардам берем. Ошого мен гарантия бере алам. Поэтому сен аркаң тазабы? Сен аркаң тазабы? Гарантия бересің бе азыр? Ну вот он как раз 2-3 күнде беруге каждый день. Он действительно вот правильно платит. Сам видишь, да, у нас из всех водителей первый человек, который нормально төлөп аткан, да? Даже 15 сом қалып, там плюс так зеленый. Если не виноват, вот мен косячил, вот ты не косячил. Туғанда, водительдер, мен мойныма алдымбы, албадымбы, мен өзүмдүн винамды албаган болсун, колуңарды көтөрүп туруп, айтып койгула мега алба. Короче, ты понял, да? Короче, а бұл история все равно түгөнбөйт. Я понял. Поэтому, да, я понимаю. Понимаю. Но в любом случае, вот сегодня разбор будет, я каждого открою, кто как платил дисциплину. И ты увидишь, да? Давай, вопросов нет. Но на этом не закончится все равно. Они все равно будут недовольны, понимаешь? Давай, сейчас я вот лично своими глазами посмотрю, хочешь, я на видео. Давайте вот с него начнем, да? Давайте начнем с него. Я сама ты как? Машина с номер? Сразу же. 908. Дай микрофон мне. Не, если честно, я номер не помнил машины. Ну реально, если стал важно, да? Первая буква какая? Это система элемент, платежная система. Система сразу с налоговой связана, каждый чек, не чек, короче, отображается и уходит туда. А каждый наш водитель переводит со своей карты сам в систему элемент и, соответственно, оплачивает ежедневно, ежемесячно платежи автомобилей. Вот. То есть мы не касаемся денег водителей, они сразу уходят на расчетные счета, оттуда списываются уже банком платежи. Также здесь автоматом выбиваются штрафы, и штрафы тоже сейчас на сегодняшний день автоматом оплачиваются, но они списываются уже со счетов баланса водителей. Вот. Просто пока я не зашел к нему, чтобы ты понимал, вот смотри, вот здесь вот выкупные машины у нас, да? Суммы их, видишь, какие? Минуса, да? Доктор. То есть, чтобы ты понимал, мы действительно долго ждем, пытаемся, помогаем, да? Номер машины, первая буква и 3 цифры. 908. 908. Так, О908 в элементе пока то, что он уволен, пока не показывает, правильно? И 493. Когда человек у нас меняет машину, он запоминает последний этот вот IT фамилия, правильно? Право? Вот. Заходим. Чтобы ты понимал, на сегодняшний день он ездил у нас, мы отдали автомобиль, так как у него изъяли машину, мы отдали ему в аренду другую машину. На время, пока мы будем решать эту ситуацию. Да? Он платит за аренду, да, сейчас получается? Ну вот, чтобы ты понимал, на сегодняшний день он должен платить аренду, вот, минус 59 тысяч, это то, что он аренду. Аренда, да. Да. Вот.
Ну, человек взял в аренду, он просто не платит, да? Ну не платит, Ну, ладно, мы давай, понимаем, что он там... Аренду закроем, да? Вот это уже второй вопрос. А Это по второй первому вопрос, вопросу. Мы будем брать просто календарный год, чтобы 11 месяцев, чтобы просто показать платежную дисциплину, как человек платил, сколько у него было долгов и так далее. Вот он за полтора года, за 18 месяцев можешь поставить? Да. Сколько у него пропуск? Здесь сохраняется на 5 лет, так же, как у него в Сбербанке, короче, чеки сохраняются. — 24-й пока не берем, потому что вот 25-й год пошел. Чтобы ты понимал, вот 28, 12, 24 мы поехали 01, 01, 25, правильно? Первый месяц. Здесь, да, первый месяц. Здесь у него ежедневное списание стоит. То есть сумма основного ежемесячного платежа делится на 25. 3720 сом екен. Да, делится на 25 дней, потому что 25-ден бірінші числоға чейин выходной. Заманыз, там ақша чечилбейт. А бірден 25-ге чейин күнүнө төлөнүш керек. Но водители мен ноябрда собрание кылып 300 канчадан төлөбөй койгондо баары айтканбыз. Туугандар, жаңы жылдан баштап мына 580 закон по такси, да, соответственно. Он в сентябре вступил в силу. А у него оттяжка была. Он там дали время, короче, да, чтобы новую налоговую систему пройти. Вот. С января надо платить ежедневно. Теперь платим через систему элемент. Налоговая должна все деньги видеть и так далее. Все. Ну, как ты понимаешь, у нас большинство водителей день в день все равно не платят, как должно быть. Мы думаем, ладно, человек же Ну, день не получится, потому что, может, сегодня отдохнул, он завтра этот брюгун закроет. Мы без айтас, если бир 2-3 күн болса, ничего. Но хотя бы раз, 3 күндө, 4 күндө төлөп коюш керек деп айтты. Вот, но, как ты понимаешь, здесь такого нет. Көртасың ғой, биринчи жолу мына 5000-ди 19 число салып коюп, телефондан төлөнгөн, мына мобильный через приложение. То есть у него чеги бар өзүндө. Дальше 10 числа платит. И так, по идее, 25 число, 25-да сиздики туурабы? Бири договорубузда жазылган бирин айтып атасыз. Но биз жаңы закон менен иштей баштаганда 1 число 25-ге чыгып, Жаңы по налоговому закону или по выкупу лизинга? Вот вопрос в чем? и по налогам, и по выкупу лизингов. Так получилось то, что ноябрда өтө көп адамдар төлөбөй коюп, биз собрание кылып баарга айтканбыз, туугандар, если мынтип төлөбөй койгондор көбөйө берсе, все равно банкрот болуп калабыз. По итогу баардыгы страдать этип калабыз. Поэтому баарга бир условие болот. 1-ден 25-ге чейин төлөйсүңөр, 25-тен 1-ге чейин силерге выходной деп айтабыз. Анан баары айтат, бизде договордо там 5-число, 1-число тиги болобу. Аны айтабыз, ооба, силерде договордо ошондой. Биз дагы мамлекеттин 8% Центробанк ставкасы менен договорду алып бергенбиз. Но при этом бизге Центробанк ноябрь, декабрь, январда 3 жол платеждорун көтөрүп салды. Нет, подожди. Вот, например, мне друг машину взял, да? Это был 23 год, август месяц. Тинькофф банктан алды 20%. На 3 года взял. А в течение 3 лет Центробанк канча жолу көтөрдү? 3 жолу көтөрдү ставканы, туурабы? С какого по какой год? С 23 по 26 год он должен был закрыть. Да, 3 года. Вот с 23 года по сегодняшний день Центробанк 3 раза көтөрдү. До 22% Да. көтөрүлүп калды. А у него вот платежи вот 20% изначально договор у него остался, понимаешь? Бизде дагы договорубузда платеж сумма алмашпады. Биз бир дагы водительге үстүнөн кошкон жокпуз. Биздин компания Почему дата должна поменяться? Вот это дата поменялась, потому что, допустим, кварталда налоговую отчетность надо закрывать, да? И айдын аягында жабыш керек болуп калат. Ну, раз в 3 месяца у вас квартал получается, или раз в год? Раз в 3 месяца, да. Вот, раз в 3 месяца. Раз в 3 месяца, например, вот у тебя там с сентября, октябрь ты в ноябре закрываешь квартал, правильно? Правильно. Вот. А здесь у него что получается? Он под этот квартал не попадает? Почему?
Он с первого, ну, получается, бірінші числода отырасыз ба? Ну айдың аяғы жабылыш керек. Он, получается, с 1 по 25 должен платить или как? С 1 по 25, чтобы бірінші числоға біз уже банкқа төлеп уже отчеттерді беріп алыш керек ай сайын. Я понял. Поэтому, когда он оплачивает 1 числа, уже 2 числа біз төлеп отқанда просрочка болып кетіп отқан. Поэтому біз... То есть у него, получается, крайний срок 30-го, да, получается? Крайний срок 25-го. У всех водителей один крайний срок. Біз налоговыйға отчеттерді беріп месяцті жауып алышымыз керек айдың. И баарымен собрание қылып, да, хорошо, байке, сізде бири болса, бияқ 25 күннің ішінде еш нәрсе алмашпайды. Плюс февральда 28 күн. Ал жерде вообще бізде 3 күн болады. Плюс, если выходной күндерге пятницаға короткий день банковскийге түшіп қалса, понедельникке чейин уже 4 күн болып кетеді, 3 күн. Ошол күндері просрочка болып кетеді, біз 5 күнге жылдыра берасыз. Бары мақұл болышат аға. Далее, ошондой болгондо делебиз. Не, у него, получается, ежедневный, да? Ежедневный. Или ежемесячный? Ежемесячный. Ежедневный, ладно, без... Хорошо. Вот. А у него договор же ежемесячный, правильно получается? В договоре, да, скорее всего, ежемесячный. А Потому вот что именно по тем месяцам можешь то, что у него какие-то долги, просрочки выставить? Да, ну вот смотри, 25 число, вот платежная дата приходит, у него 28 тысяч не хватает, он его 26 кидает. Вопросов нету, там 1-2 дня мы даже не смотрим на это. Переходим на февраль месяц, правильно? Отматываемся до 20. Ну там есть у него 20 дней, 10 дней, вот 2-3 Вот, дня давай, даже не смотришь. я же да. говорю, я тебе поэтому даже не говорю, вот смотри, приходим 25 число. 25 числа у него долг становится 62 тысячи. Это у него сколько пропусков? За 19 месяц? тысяч все за месяц заплатил. Он 9 мың төледі бір айда, болды. Ошонымен 26 келіп тұрып 27 мың сап қояды, 35 мыңға қарыз қалып қалады. Ошоныменен ал 35 мың уже все мартқа өтіп кетеді. Мартта 6 числода только төлеп қойып жатады мана. Именно ушул 17 мың баягы жетпей калган сумманы төлеп қойды. Жок. 35 мың қарыз болып 17 мың төлеп қойды екен. Дагы жарым төлеп туруп, анын жарымы уже что калган 5-и де төлөндү. 3-ү де төлөндү. Еще остатыгы мана. То есть февральды 19 мартта жаап салып. То есть за февраль здесь. Даже если 1 числода төлөйм десе дагы, там, ты понимаешь, да, 20 дней просрочка болуп кетет уже. Все, аны дагы үндөбүз, бир дагы штрафты кылбайбыз, дальше кетебиз. Мартка келебиз. Мартка келебиз да 25-де опять 33 мың карыз болуп калат. Общий 37 мың карыз болот. Ал 37 мыңды уже 30да төлөп коюп атат. Все, жапты. Кеттик дальше. Теперь 4-чү айга чыгабыз. 4-чү айдын 25-иге келебиз. Вот 25-и 4-чү ай. Дагы берди жаап тур. Все четко. Феврале только пропуск. Февральда ошо мартта жапты, кийин мартта просрочка болуп туруп, 4-чү айда жаап, анан четко он оплатил. Не, он, получается, 3-чү айдыкын 30 уже закрыл. 30 марта. Нет, 19-го закрыл. 19 апреля закрыл? Да. Он 9-да жапты дагы. Получается, бизде январда төлөп турабы, баягы бир күн просрочкасы менен. Февральда төлөп. Жок, ошо просрочкага у вас же там 3 дня, ладно, не считайте, да, Да. если просрочка, а там больше 3 дней, у вас же там просрочки есть, какие-то там Пение, штрафы, штрафы, да. да. А вы же ему говорили об этом, нет? Он же оплачивал все это. Так нет? мы за водителей сами оплачивали. Биз өзүбүз Ну, төлөп твоя туруп, ошибка. То, что ты за водителей должен. Понимаешь? Ну, я я понимаю. покушал, ты платишь. эми ошондой болуп Вот. атат. Ты должен был свое ставить. Андай кылайын десең, элестетсең, канча адамдар просрочка кылып атат. Это... Ну, я понимаю это. Да. Все, ал биздин ошибкабыз, то, что штраф менен өзүбүз төлөгөнбүз. Дальше. Эми биз дагы ойлойбуз да, эртеңки кийинки айды нормально төлөйт деп, битак кыйналып төлөп Нет, атканда, они- пение штраф десең уже вообще эле болуп кетет да. Итог. 5-чи айга өтөбүз. 5-чи ай 25-ге. 25-ге өткөнүбүздө дагы 69 мың калып кетти. Аны ладно, ерунда. 26-да төлөп койдук. Все, кеттик дальше. Вопросов нет. 7-чи айга өтөбүзбү? 6-чы айга. 6 месяц. На 25 число приходим, опять 33 мың жетпей калат, анда 2 күндөн кийин жаап коет. Ничего страшного, кеттик дальше. 7-чи ай. 7-чи айда 25 числого келебиз. Дагы 60 мың жетпей калат. 60 мың жетпей, мына 26-да, 27-де и получается 28-де бөлүп төлөп Он койду. закрыл все. Да, закрыл, все верно. Вопросов нету здесь. 3 дня просрочки, вопросов нет. Вот.
У него получается просрочка в феврале и марте, да? Да. Дальше 8-ші айға өтеміз. 8-ші айда четко жауып тұр. Қарыз жоқ екен. Вот. 9-ші айға өтеміз. Сентябрь. 9-ші айда 25-де 32 мың жетпей қалады. Мгм. Ал 32 мыңды дальше пошел по 6 тысяч, по 8 тысяч, по 6 тысяч. Ну, за тот же месяц закрыл, получается. Ну смотри, 30 у него 6 остается, да? Мгм. И до 30 сентября он закрывает, получается. Он последнего, вот 1 числа кладет. Вот смотри, здесь получается 30 мың болса, 6 мың, 12 мың бе, 8 мыңды қошқанда 20 мың бе, ал жақта 13 мың қалып кетіп таудағы. Ал 13 мыңды уже все, аны жапқанға успет қылбайды уже. Бияқта 12-сі де 10 мың таштап айтады, 3 мың қалып қалып отады тағы. И Аны какого мына числа? 13 октябрьда жапты. Мгм. То есть 9-ші айды 13 октябрьда жауып қойып отады. В октябре уже машину забрали. Да? Ну, Ошондой дальше, машина алып қойсын. дальше, Ошондой машина алып қойсын. Қаншанчы числода алып О. кетті машину? 3 октябрда алып келдім. Üçüncü, ну, видишь, у него 3 числа забрали. Вот это что. да, все Дальше верно началось, говоришь. да. 3 А у числа, него там получается в октябре нету просроков. Вот у него получается вопросы в феврале, март. как у него в октябре не может быть, если он 9 месяц, он вообще в октябре закрывает. Вот, маған қарасаң, 25 октябрьді жаппайды. 25 Сентябрьді. Ана, сентябрьді 25-де 36 мың қалып Қарыз. кетті. Ага. И он И закрыл. аны, мына, октябрьдің 12-сінде жауып отады. Ну, 3 просрочки. Да. 3 просрочка. Ну, это 3 фактически... октябрьда алып отса, мен сенен келіп сұрадым ғой, мына машина төлей берме десем, төлей бере қой дедім. Қойды шел отыр. Білесің бе? Машинаны алғаннан кейін бе? Конечно, да. Конечно, вот төле деймін бе ана. Уже машинаңызды алып қойған. Ана неге төлеп Сен отыр? айтпайсың, 12-ші деме. Сен мен 3 октябрьда алып қойдың. Мен саған айттым, мен мынаны не қылайын дедім, дальше. Әке, вопрос сіздер в чем? О, төле деген бе, же қандай? Жоқ, сен азыр енді дұрыс айтып отпайсың, оны октябрьға өткізіп, мына жақтан төлеуге қойпайсың, 10 мың қанша болды? 12 мың. 12 мың қанша? 10 О, 10 мың, мың, да. 10 мыңды. Он уже платит, получается, 12 октября, а у него машину забрали 3 числа. Да, мен 3 числа төле еле қой уже дедім ал машинаны. Но он сам закидывает, өзінің телефонынан салдат оны. Жоқ, анан кейін келгеннен кейін, ана төле дедім анан кейін. Мен саған екінші жол келдім ғой. Келдің жерде аялмай қойып отырғансың. Сіз аренданы менеп отырдыңыз ба? Жоқ, Арендаға емес қашан пе? отырдың? аренда емес болсын. А қашан арендаға отырдыңыз? Мен 6-сында келіп, анан кейін алдым мен аренда. Вот видишь, аренда 6-го взял, он 10 тысяч за аренду оплатил 3 дня. Нет. Андай емес пе? Жоқ, сен машинаға төлеп, машина төлеп бүтіп қой, оны а то мен аяқтан шығара албай қаламын дедің сен. То есть он сентябрьда, получается, в октябре закрыл по твоей просьбе уже. Ну да, ну ладно, хорошо, 12 числа по моей просьбе он закрыл. Тут вопрос-то не в этом же, вопросов нет, может так и было. Мен, скорее всего, можно видишь, арендада адам минип жүрген, может арендада ойлаған. Вопросов нет, хорошо. Ана, Вот конечно, у него арзаны- получается в феврале, марте есть косяк, там сколько это, 15 дней, да, получается? Вот нет, он- там даже больше 20 дней. Ну, 20 дней. Ну, выставили бы штраф ему. Не, подожди, вопрос-то в чем? Мен саңа бияқта қанша жолы просрочка, қанша күндік Ну, күні это за көрсетті. 2 месяца. То, что там надо было ему штрафов навесить, то, что надо было у него машину забрать раньше и так далее, сейчас речь не об этом. Просто здесь, чтобы фактически было понимание того, то, что, Байкер, что я там не придумываю это все. Это реальная платежная система. Реально өзі қантип төлеп отқаны. И қанша мен күтіп, ошол даже штраф пенияларын өзі мойнымдан төлеп келгендер. Ошоны айтам азыр. Ушел. Все, вопросов нету к этому. Вот, получается, в феврале у него были штрафы, да? Ты это, получается, за свой счет закрыл, Да, да? и февраль закрыл, Март март закрыл. закрыл, и сентябрь И закрыл. сентябрь закрыл. Да. Ну, это ты на себе берешь ответственность, правильно? Ну, естественно, мен қайтып айтам, аны мен өзім мойным алып А төлеп вот отырмын. төлетасың, и потом в конце изначально надо было сказать, все, машину забираем у тебя. За тот Ну, штраф. тогда мы, брат, андай да. Ты его тянуль, получается, тоқтап тұр. Али торпоқтың башыға мындай ұра берсең сүзіп қалады ғой. Түсінесің сен соны? Так. Ол кейін сүзе тұрған қалады. И ты ему слабину дал, и он сені сүзіп жатады. Түсініп отырмын аны. Вот. Я это понимаю. Но мен сразу айттым ғой, да, жүрек шыдабайды, адамдар келіп, блин, пожалуйста, жардам бергіле, төлеп тұрға дегенде жоқтай албайбыз. Ушу күнге чейин ар айда, вот, ошол 11-ші айда бир дагы машина уктан чыкпады. Ага чейин ар айда машиналарды чыгарып,
жардам берип адамдарга. Мен не то что там байке там за просрочки, да. Кече таксопарк келди, 24 машина салдырып койгон. По нему тоже мне звонили уже. Да, уже даже мен. Вот по нему тоже звонили. Человек позвонил, взял Rapid, да? Я, говорит, весь закрыл, говорит, и в конце он, говорит, 186 тысяч, по-моему, или 180 Пеня, тысяч. то, что штраф навешали, да. Ну. Это почему я должен это платить? Мен короче баягы Ошо, да. белөрүк деди, Да, алырык да, деди. Вот. Азыр эми мага чалды 83 миң берип кете берди. Анан мен алясы жоктон келип 83 миң берип. Аны мен 50% скидка кылып бердим да. Вот, а чему он должен человек платить, если вот он закрыл? Не, вопросов нет, он не должен платить. Алар просто мага келип жардам бер дегенде 24 машинасын Не, чыгарып. водителям уже вот это по 83 тысячи посчитали же, правильно? То, что пени им штрафы навешали, да. Алар менен суранды, лизинговыйдан дагы, пожалуйста, скидка кылып берчи, сураны бер. Нет, водитель же здесь не виноват. Вот мен косячил, вот ты не косячил, да? Да, я понимаю. Ты должен... Здесь, там, они же банкрот, алардан Банкрот, машиналарды да. уже 2-3 ай мурун банк алып коюп уже болду, оюн бүттү деп койгондордун машиналары кайтып чыгып, үмүт үзүлгөн машиналар чыгып калды да. Но просто ал мен машиналарды чыгарылышын да билген жокмун чыгын десем. Вот, по нему мне уже позвонили и сказали, хан авто бар экен, Кожоназарда деп. Я хотел позвонить, я говорю, чему голову забивать, если у тебя и такие проблемы, деп. Аны чалбадым. Анан 2 күндөн кийин өзү чалды, 83 миңге түштү, мен ошону акчаны берип, менетимди чыгарып кете берейин деп, онусун как бы согласился. Но алар мага келип бар рахмат айтышып, то, что помогли машину вытащить, там и так далее, да. Просто там человек обанкротился реально. Сиз айттыңыз го 83 миңден аз берип турасыңар. И ошону кайтарып беришиңер керек деп сиз ИПшник айттыңыз. Мен смотри, да, менде видео бар да. ИПшникке айттым. Кам дедим, бул жакта сен банкрот болуп адамдар төлөп калган акчаларды дедим. Убакыт саат келгенде ал сенин карызың. Азыр ставить этип коебуз да видеону, турат. Ал сенин карызың, ал сенин мойнуңда, убакыт саат келгенде беришиң керек деп. Ошону вот позвать человека, вот он чакырдың, индивидуально каждому он объяснит. У него же не 300 водителей, как у него 20 водителей. Всего лишь 20 человек, да? Каждому по 5-10 минут объяснить, много Вот времени. так и сделали, биз чакырдык. Адамдар түшүнбөптү да, ошого 183 миң. Мен неге төлөшүм керек деп мага чалып атат. Ну, кто-то мог не понять. Вот. Но менде видео бар да. А видеода мен четко ВИПшниктин мойнуна илип ал карызды. Сен бересиң, просто азыр элдер машиналарды сиз калбаш үчүн хотя бы ошону мен аларга айттым. Силер төлөп чыгарып алгыла машинаны. Уже документ күчтөр мына деп көрсөттүм. И все. Ал жерде биз просто жардам эле берип койдук. Я даже не знаю этого ИПшника, понимаешь? Өзү келди, отуруп мен анын алдыда прям громкий менен банкка чалып туруп, ребят, машинаны берип койгула, биз ответственность алабыз, алар төлөйт деп туруп, громкийде сүйлөшүп эле чыгарып бердик да машиналарынчы. Вот ИПшник до водителя не донес, да? Вот Ну, блин, алда, короче, косяков много было. Да? Давайте өзүбүзгө вернемся. Өзүбүздүкүдө ты увидел, да, платежную дисциплину, и в последней просрочке сентябрда уже октябрга өтүп кеткенден кийин уже банк алып коюп атат машинаны. Фактически, как есть, ничего не скрывая, вот өзүнүн чектерин. Не, подожди, просрок ты же до этого уже закрывал же, февраль-март. Так вопрос не к февралю, марту, вопрос к сентябрю болду да. Бир айга жаап алып койду, бир просрочка. Ал мындай болду да. Бизде бир просрочка болгон жок, ал просрочка кылганда биз жаап аттык, но ошол айда опять көп бала төлөбөй койду да. Анан көп бала төлөбөй койгонун ал биринчи причинасы болду. Экинчи причинасы сам Европлан банкрот болуп, азыр Альфа-банк сатып алды. Нет, вот сейчас у тебя там люди гуляют, Европлан, если по банкротству, обязательно же Альфа-лизинг взял на себя. Да, Альфа-лизинг Альфа-банк. А те договоры, которые до этого составлялись, например, в начале 25-го, 24-й, 23-й годах, она будет действовать до того, как договор... Речь не о договорах, мен просто сага түшүндүрүп атам, просто менин оюмда эмне үчүн бизге мурун шанс берип атып, азыр жестко машиналарды ала башташты банктар. Потому что биздин машиналар төлөнүп бүтөйүн деп калды. Биринчи причина. Экинчи причина то, что өздөрү банкрот болуп атканда активтеринде мени мага просто мындай дешти да, Назар, сенде бизде 54 машинаң барбы деди. Ооба деди. Ал жерде сенин машиналарың канча деди. Манакей 27 машина менин арендамда жүрөт, меники личный. Платеждорду карасак 3 ай калыптыр да. Мага айтып атат представители. Машинаңды стоянкага койсоң, биз, короче, сага 3 ай каникул беребиз, жана төлөбөгөн адамдардыкын төлөп аласың деди. Только сенин машиналарың дагы 3 айдан кийин чыгып калат. Ну, типа оттягивается. Но элдердин машиналары чыгып калат деген үчүн мен жиндиге окшоп бүт машиналарымды өзүм алып берип атпаймын. Алып берип 27-чи машинамды койгондо личный кабинетим блокко түштү, расчетный счетум блок. Просто полный акчалар чечилип, доступ жок, расторжение жок болуп 2 ай менен чогулушту. Сизге да Европан беле? Севкеле Европан, Атлас.
Мен канча Жо жана атластар чыгып кетти го Европанын машиналары. Вот Казанда жүрүшөт. Платындары менен штрафтары келди. Биздин машиналарыбыз по всей России Якутияга чейин бар. Нет, они выехали за границу, получается. Подожди, там азыр Европадан чыгып кетип Кыргызстанга машиналар. мен бизде бир жылда жок дегенде 100дөн машина Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстанга урдалгандар. Өзүбүз видео тартып да көрсөтөбүз, кайтып алып келип аткандарыбыз. Сейчас речь не об этом. Давай закончим вот Байкенин вопросун. Вот из-за этого лизинговый компаниялар азыр өзүң билесиң, любойго чалсаңар, личный неме менен как его интернетке кирсеңер, ар бир стоянкада 5000, 10000 машиналар жатат лизинговый компаниялардын. Действительно жестко эле алып коюп атат машиналарды. Мени Европадан ошол жерде алдап туруп машинамды алган, это факт. Мен өзүм лично барып машиналарымды коюп бергем. Акыркы платежторумду төлөгөндөрүмдү. Алар еще бул платеж эмес, бул акчаны биз пеня штрафка чечебиз деп туруп, как будто мен еще 2 ай төлөгөндөй кылып, плюс 2 ай отмораживать этип, уже 3 ай, 4 ай просрочка кылып койду да. Макул, хорошо, анда мен айттым. Вопросов нет дедим. Мен закон боюнча 60%тен көп уже төлөгөм. Машиналарымды 3 ай, 4 ай, 5 ай, 6 ай калгандар. Мен сотто все равно силерди жеңип алам. Судья мен жакты карайт все равно, потому что мен реально төлөп аткам, менде бүт чектер бар. Силер азыр мага личный кабинет ачпай атасыңар, но сотко алып келишиңер керек болот по-любому. Десем, по решению суда вы все равно это все предоставите десем, Назар, давай на мировой договоримся деп туруп чалышты өздөрү. Поэтому они сейчас по-любому досудебныйга чыгып айтышат. Назар, ушу машиналарыңарды аз калганда төлөп сразу чыгып кеткиле деп. Где 3 месяца, где 4 месяца осталось небольшие. Потому что в суде я все равно эти машины заберу. Понятное дело, алар азыр мени сотто эртең бүрсүң деп дагы 2-3 ай чозот. Но когда судья назначит дату, у них выбора все равно не останется. Вот. Ну, возможно, если досудебный азыр соглашение, мен сага лично көрсөтөм. Ну, это конфиденциальная информация, поэтому только тебе могу показать, да? Вот. Именно по определенным машинам. Да, сколько они хотят, да? Мен карасам, ар бир машинага пеня штраф деп 300-400 миллион илип салды. Биз ага претензияны коюп, жок, биз согласен эмеспиз, өзүбүздүкүнү койдук. Азыр да переговор болуп атат. Но претензиясын мен сага көрсөтүп коем, канча. И сколько будет продлеваться этот переговор? Ну, до 25-го закроется этот вопрос. Мен ошого жаңы жылга чейин алар бир нерсе кылыш керек да. Год надо закрывать всем по-любому, налоги надо закрывать, надо определенность иметь всем, да. Поэтому они тоже заинтересованы. Алар мага понедельникке руководство менен встреча болот деп туруп, мен понедельник чалсам, Назар, биз силердин претензияларды көрдүк. Нам надо юристы, короче, чтобы составили другое соглашение, и мы тебе позвоним деп койду. Поэтому я их жду. Вот еще вопрос, человек в тяжелом состоянии. Екатеринбургта была. Хавал F7. Я тебе отправлял. Да. Помимо даме, я человеку позвонить. У него положение очень тяжелое. И я бы хотел насчет него открыть сбор, помочь ему детям. Да? Сейчас. Потому что операция требуется уже. 2 операции было, и 3-я, 4-я неизбежно. Вот. Хавал F7, так, Курманкулов Асилбек. Да, Курманкулов Асилбек. Я понял, по какой ты машине говоришь. Этот человек, мындай болгон. Мен Екатеринбургка видеолорубуз бар. Аскат деген балага Екатеринбургта парк ачып берип, ага машиналарды берип. Получается, я перебью тут. Парк сенин келинчегиң атына экен. Правильно? Нет? Нет. Изначально не это было? Изначально нет. Вот это потом переоформили тебе? Да. Изначально Аскат деген бала келип, менен машиналарды алып, ака жардам берип коюң, мен Екатеринбургта жашайм, ал жактан, короче, менде сервисим бар, таксопаркты кантип ачса болот дейт. Аны, короче, обучать этип, таксопарк ачып берип. Короче, 6 айдан кийин бизде видеобуз бар. 6 айдан кийин келип, жаңы машиналарды өзүнүн атыга уже чыгарып кетет автосалондон. Чыгарып уже эми көп эле машина чыгарып койт да бир жылдачы. Чыгарып бакта Екатеринбургка мен ага айткам, Аскат, если сен Екатеринбургта сен иштесең, мен Екатеринбургка башка бербейм, через тебя пускай. Эми мындай да, чтобы легче было развиваться, мы отказались Екатеринбургтан отказ кыла алсаган, Екатеринбургка башка бербей, башка шагаларга беребиз. Ал өзү Екатеринбургта иштейт. Но биздин дагы бир 15-17 машинабыз бар эле да анда. Уже до этого ага оборотка кылган үчүн машиналарды бергем да. Өзүм паркда иштеткен, оборотка кылып. Именно өзүңөрдүн машиналарды берген. Ооба. Вот этот один из ваших машин, получается, изначально ему попал. Вот. О, мен болуп атат. Рапид. Да. Получается, ал аякта иштейт дагы.
Аныкы дагы бандай 1 ай просрочка, 2 ай просрочка, эми мындай семейный таанышат деп билет элем да, вот келип кетишет деп бала чакаларын билем. Эми жардам берип келип атып андай 1 ай, 2 ай просрочка кылганда эми өзүм төлөп келгем дагы 2 жыл төлөйт дагы, 3-үнчү жылга өткөндө паркты жабып, элдерге машиналарын берип, акчаларын алып туруп чыгып берет Кыргызстанга. 1 ай жок, 2 ай жок, 3-үнчү айда мен өзүм, менде видеолор бар, Екатеринбургка учуп келем. Учуп келип, машиналарды топтойбуз. Именно биздин атыбыздагы, потому что аларга штраф келатат, 3 ай төлөнбөй калды уже да. Мага банк уже мен изъятие кылам деп айтып атат ужечи. Уже чөнтөктөн төлөй берип, айла жок, бардым. Барсам, паркты жабып, өзү жок, уже Кыргызстанга көчүп кетиптир. Анан водительдер топтогондо эми жалко болду да, адамдар айтат, чектерди карасам вперед которуп аткан экен агачы. Менден трубканы албайт. Видеолорум бар, короче, башка водительден чалып турупсам, алды видеодон. Аскат, эмне болду экен десем. Айка кечирип коюң, ушундай банкрот болуп калдым, ушундай болуп калды, тиги бул. Сен элдерден машиналарга акча албапсың го десем. Ооба алдым эле. Эмне банкка төлөбөдүң десем. Ушундай болуп калды, тиги бул. Анан водительдерге айттым, туугандар, вот смотрите, силердин акчаңарды по факту адам төлөгөн эмес. Мен азыр машиналарды алып коюшум керек, потому что банкка албай берем аларды десем, ал жерде баары айтат. Нет, по факту получается, они же платили. Это твой доверенный человек, он схавал деньги, правильно? Доверенный человек? Ну, Асхатов, получается, твой доверенный человек. Ты же ему вдавал еще, он дальше Я реализовал. ему правильно? давал машину, то, что он там дальше реализовал, да. Да. А те-то, получается, платили Вот. исправно. Ошону исправно төлөгөнүн өзүм көрдүм, чектерди көрдүм да, анан айттым, туугандар дедим, давайте так, мен биякта 3 ай төлөнбөй калдычы. Аскат дедим, 1 айыны азыр бардын жап дедим, сен дедим. Силер дедим, өзүңөр 1 айдан жапкыла дедим. Таки быть, баарыңар, биякта семейныйсыңар, 1 айны мен чөнтөктөн жабайын дедим. Чтобы, не лишаться машин. Баары макул болуп, 2-3 бала айтат, жок, төлөбөйбүз деп коет. Потому что мен Аскаттан чыгарып алам акчамды төлөгөндө деп Да, коет. я перебью. Он машину зачем-то двое детей, оба инвалиды, рожденные, понимаешь? Мен таксовать этпейтилем дейт. Я бул детей в больницу возил, на лечение. Я верю, его вопрос нет, я не знал об этом Да, просто. просто он изначально говорит, машина не для такси была. Да, а вот для- конкретно ушул бала келбей коет собраниябызда Екатеринбургда. Он в Ташкенте был в это время, Аны билбейм. на операцию уехал. Келбей коет, ал машина ошол бойдон болду, бүтөт. Я говорю, ладно, табылса, жоголуп кетет 3-4 машина, вообще келбейт. Ушул мен дагы 2 машина. Оказывается, 1 машинаны Өзбекстанга сатып берген болот, Тажикстанга, по-моему, 1 машинаны Кыргызстанга, 1 машинаны Минводого сатып берген болот. Сатканда левый договор купли-продажа кылып туруп, полностью өзү сатып берет. Вот этот человек тебе позвонил. Магомед Богатырев бул немен иштеген, айласы жоктон сага чалат дагы бул машинаны бирдеке кылып алыш үчүн. После того, как он закрыл машину. Я понял, сейчас я до него тоже дойду. И в итоге, ошентип именно конкретно бул машина дагы канча амай төлөнбөй калат. Уже карасаң, почти 7 ай өтүп кетет да. 7 ай өтүп кеткенде бул уже келет, давно эле келген да Екатеринбургка. Бакта водительдер менен сүйлөшүп, көрүшүп, то что мен келип кеткенди, машинаны издеп атканды билет. 7 ай жок болуп кетет да, штрафтар просрочка болуп. Жок, анан мен ойлодум, Нура дедим, да, кенчегим айттым, төлөп тура берели пока. Потому что когда-нибудь все равно, может адам в больницада жататтыр, может ооруп калгандыр, может что-то болот. 7 айга жоголуп кетти. Давай ему позвоним сейчас. Вот. Андан кийин мага раз чалып калды өзү. Өзү чалып калды. Не болдуң десем, ака мен ушундай, ушу машина мен алган элем, машинам штраф стоянкада деп калды. Ала албай жатам деп чалып калат. Алло, Алло. Асылбек, Ассаламу алейкум. мен мына Нурбек Назардын алдыга келдим деген. Асылбек, салам алейкум. Алейкум ассалам. Асылбек, у нас пару вопросов. Биякта адамдар көп отурат, поэтому быстро задам тебе. Есть минутка? Слушаю. Екатеринбургка мен барганымда баягы 3 ай төлөнбөй калганда Аскат качып кеткенде водительдер менен собрание кылган билесиң да, аны сен келип билгенсиң да, водительдер менен сүйлөшкөнсүң, туурабы? Болгон собранияда. Сен келгенсиңби? Келгем. Так, анда значит я тебя с каким-то другим водителем спутал. Так, келгенсиң. Далее ошол жерде канча ай төлөнбөй калган эле машинаныкы? 2 ай төлөнбөгөн. 3-айда мен келгем, ооба.
3 айын сизге төлөдүк да 2 ай. Вот, Асқат сен- байке качып кеткен 2 ай төлөнбөй. 2 ай төлөнбөгөндө 1 айды Аскат төлөп, 1 айды мен төлөп, 1 айды сен төлөй турган болгонсуң, туурабы? Жок, мен 2 айды 170 миң сразу сиз карта жөнөткөнсүз, мен ошака түшүргөм 170 миң. Анда получается мен 1 айды сен 2 айды төлөпсүң, туурабы? Ошондо мен 2 ай которгомда, короче, 2 ай минусу бар. Төлөп алып калсаңар алып кагыла дегенге өзү мен Всё, дагы бир я понял. экономияны алып калмакчы. Хорошо, андан кийин мен кеткенден кийин канча жолу просрочка болду машина? И канча айга жоголуп кеттиң сен? Мен сага чалганда связьга чыга албаганда. Назарбайке мен эч жоголуп кеткен жокмун. Мен 2 жолу просрочка болду. Өзбекстанга лечение мен машинаны сурадым, барып келейин, Ошо канча айга барып келдиң эле Өзбекстанга? Мен Өзбекстанга 1 айга барып келдим. А, Бирок ошонун ичинде бир 10 күнү элементтен төлөнбөй калып, машинаны токтотуп койгон экен, мен сразу акча таап келелек деле. Келелекте акча таап салып төлөдүк. Анан келгенден кийин дагы бир 15 күн просрочка болду. 47 миң, 48 миң, 13 күн ушундай акчасы. а, Силктин алдында өчүрүп койбодум, мен канча неме кылдым. Ошо 3-4 күн туруп гай алып кетип калган жерде. Ошол жерде 47 миң, канча 48 миңге жакын минус болгон элементтен. И вовремя ошол жерде эле салдым акча таап каржыга. Мен өзүмүн систен алгандан кийин 2 жолу. То есть мында 7 ай 8 айга жоголуп кетпедиң, а? жок, бул башка водитель экен. Вот, Мен смотри, Назарбайкемен постоянно мен таптым, Асылбек, сен эмеңди. Я тебя, значит, спутал с другим водителем. Я вот увидел, майтте сен мага жазып атасың, 17 июнда 170 миң котордум деп, как раз мен барганда. Ооба. Все, ежемесячный платежың канчанчы датада эле? Мени күнүнө элементке улап бердиңер го, мен элементке салып аткам 20 миң, 50 миң ар кандай кылып. Акыркы дата 25-де да, тура? Ооба, ушу айдын аягына чейин салыш керек болгон да. Все, я тебя понял. Хорошо. То есть у тебя сейчас долгов нету, досрочно погасил, туурабы? Не, подожди, стой. Ушул жерде акыркы жолу просрочка болгондо машиналарды бизден банк алып коюп атканда мен сага чалып туруп, "Укам, сен опять просрочка кылдың. Бияктан уже каскаңы канча ай төлөнбөй калган? 2-3 айбы?" Жок, каска проблемасы болду. Мен 80 миң ошол күнү таап 80 миң котордум. Мен касканы ушуга чейин бирок уккан эмес элем. Анан каска 98 миң 300 рубль дедиз. Хорошо деп 80 миң таап ошол күнү котордум. Анан Канча просрочка болгон ошол каска? Канча ай болгон просрочка айтсаң? касканы мен күнүн качан жасаш керек аны билбегенде мен башында Аскат байкеден алганда, Шкода алгам го. Аскат байке айткан, "Асага каска все есть, все фирма делает, все документтери бар" деп мага бир ссылка жөнөткөн ошол моментте. Ооба, касканын ссылкасы жөнөтүлөт. В итоге получается сен просрочка кылганың касканы просто Аскат сага айтпаганы болуп атат, туурабы? Мен даже сизден алганда мен Асага каска жөнүндө түшүнүк болгон эмес өмүрүмдөчү. Кийин мен кече Кыргызстандан, Өзбекстандан келгенде личенеден кайтып келгенде Асага касканы төлөпсүң деди. Ана мен сизге айттым, Назарбайке мен билген эмесмин, билсем ушу убакытча аракет кылмакмын. Ошондо дагы возможность берилди да, туурабы? Төлөшүң керек деди. Анан аракет кылып 80 миң бир котордум, кийин немеге кошуп котордум 18 миң 300. Так, в итоге уже каскада просрочка болуп, кийин ежемесячный платежда просрочка болот, туурабы? Берки просрочка. Ооба. Берки просрочка WhatsApp'ты карасаңыз. Ооба, WhatsApp'ты ачтым уже, таптым, ооба. Айдын аягына чейин просрочка эсептелбейт эле 25-inde акыркы срок. Акыркы жолу өчүргөндө ону 10 канча күндө эле өчүрүп койду да. Мен ага салып как раз акча салам деп атканда эми ал менин причинам. Просто акыркы жолу проверка кылганда сен машинаң штрафтарда просрочка болуп, машина штрафстоянкага кетип, уже каска Асагада төлөнбөй, ежемесячный платежда төлөнбөй, уже перебор болуп кеткенде, мен сага айттым, "Ука, машинаңды уже банк алат, уже все" дегенде, сен мага айтасың, "Назарбекке жардам берип, давайте мен сразу жаап салайын, машинанын документин чыгарып бер" дегенсиң, туурабы? Ооба, Мен сага штрафтар деле эми аны мен
башында негизи мойдума алгам штрафтарды. Ооба. Сейчас дело не в штрафе, штраф Асылбек. чапкан болсом, анын 1200 эле меники болгон. 24 000 штраф до Магайдага чейинки Москвадагы штрафтар. Асылбек, сейчас дело не в этом, смотри. Штрафтарды я понял. Бияқта, чтоб всем понимание было. Бол, просрочка болуп тур, хорошо, каскасага болуп тур. Вот после этого мен машинаңды банк алат уже укам десем, сен мага жардам берип төлөп койсоңуз, мен аракет кылайын дегенде мен сага айттым го. Мен хорошо, аракет кылып төлөп көрөм. Эгерде документтер чыкпай калса, мен сага которгон акчаңды кайтып которуп коем экен, потому что бияқта сложный ситуация болуп атат. Көп адамдар төлөбөй койгон үчүн банк менен машиналарды алып коюп атат деп айтканмынбы? Ошондой сөз болгон, ооба. Вот, все. Я тебя услышал, бяхта адамдар да көп отурат, короче, я тебе перезвоню сейчас, хорошо? Чтоб ты понимал, с ним тоже откровенная игра была, да? Нет, и я с ним прям четко ему сказал, Про то, что страховку, каско, вы же ему не объяснили, то, что Аскар, то, что ты... он өзү айтып атат, мен мага даже Аскар ссылкасын жөнөткөн деп атат. Мен каскасага бар экенин бул машинада билбеген дешти, мен түшүнбөн жокмун. Но ага ссылка Силерден билбептир. Ал мен Аскардан ссылка жөнөптүр да, келип тур да. Ну, конечно, билет то, что каска бар экенин. То, что каска су. Ол датасын билбедим деп атат. Качан төлөмүн билбей просрочка болуп кетти деп атат. Туурабы? Поэтому суть даже не в этом. Ол полный просрочка кылып, каска, ОСАГО тоже жок эле, штрафстоянка кетип, штрафтарды просрочка кылып, компания арестке түшүп, ошондой болгондоям мен болду экен, машинаны кой десем, жардам берип, бир нерсе кылып төлөп коюң дегенде машинаны мен айттым, мен аракет кылып көрөм. Эгерде болбой калса, машина акчаңды укам кайтарып берем. Это имей в виду десем, макул болуптур деди. Он подтвердил эти слова, өзү уктуң азыр, ошондой сөз болгон деп. Но Сейчас машину не вытащить, правильно? ну почему? На этот же выходит, у нас до соглашения же болуп атат, до 25-го какой-то президентство болуп да. Поэтому я не знаю, кандай анын балада ал мага кийин чалып туруп, ал дагы чалган жок. Какой-то бир 5-10 күндөн кийин бир киши чалып туруп, мен машинаны сатып алгам, бул менин машинам, документти мага жөнөтөсүн дейт. А мен ага сразу айттым, послушай дедим, менин клиентим тиги бала. Мен ага эч кимге документти бербейм, ал дагы менсиз сатканга акысы жок машинаны. Поэтому кечирип кой, но мен аны менен сүйлөшкүчөм, я тебе никакой информацию не дам деп койдум. Өзгө чалып туруп, не болдуң десем, ака мен биякта акча карыз элем, өзүмдүн начальнигим карыз акчага машинамды алып койду деп атат. Мен ага айттым, кам дедим, мен документти все равно сага алып барып берем. А там уже дальше өзүң билесиң, кимге канча карыз. То есть 25 числа он решится, да? Ну да, 25 числа уже Всё, будет будем ожидать. определенно. Поэтому по нему я даю все понятно, да? Да. Так, Ну, ему надо помочь. Я хочу сбор открыть детям, что на операцию. на данный момент, чтобы ты понимал, с каким количеством людей мы помогаем, я тебе покажу, Не, посмотрим. просто я говорю, А да, так вопросов получается, нет. тяжелое Мен дагы положение. жардам беришке аракет кылдым мага. Тяжелое Потому положение. что, ну, балдар да туда-сюда, я это аны билбепмин мен. Потому что мага айткан эмес аны. Вот. Эми следующий водитель. Сиз азыр кеч калып келдиңиз го, биякта Жок, отурган адамдар. Мен ич келди ошол киши. Все, байке. Вопрос нет, кең отуруңуз. Meniki mындай. Өзүнө эле окуп койгон. Bir daha operasiya kılgan emasman. Kaça 20 üstüne protojuğuz ele. Şimdi ertesini kudaybiyatta ben mesela kelip ayttım 20 üstüne kelip ayttım. Banktan satып bir gap keldi. Sülöt tutup koy, vadilde uelini bolsun, tölesin. Başkalar төлөбөй калып, мен дагы күйүп калбайын төлөп туруп деп. Ошентсем анан sen андай кылбагандан кийин мен төлөбөй кеттим да машинаны берип кеттим. 24 бердим. 21 seni менен сүйлөштүм. Эртең абапты собрание кылабыз дедиң, мен балдарга жаздым, эртең собрание кылып төлөп коелу балдар деп жазсам, бирөкөө айтты, Назар сага бирдеке берип койгон окшойт да. Эме кылып сүйлөп калдың деди. Кегиле эртең чогулуш болот дедим, эртең суббота воскресенье болду, офиске келдим, эч ким жок, иштебедим. Мына өзбек баланы көрдүм. Суббота, воскресенье, выходной, да. Келе десем эч ким келбейт бүгүн деди. Анан турдум, кеттим. Анан понедельник келсем жоксун, телефон кылдым, жаздым WhatsApp'tan. Ушундай кылып, мен сен айттың бар жокту чөткө түшүндүргөм, объяснить эткем. Бул Сизге Европлан бердим? Жок, бутылы бар. Же машинаны тапшырсаң, же төлөп кетиң дедим. А мен эч ким төлөбөсө менин машинамды дагы эртең 100 000 берсем, 10 күндөн кийин же 1 жумадан кийин машинаны алып койбосун. Болсо машинаны таштап кетергенде машинаны таштап кеткен. То есть, байке, мен сизди түшүндүм, бу жерде азыр, чтобы кратко
зафиксировать. Сіз 20-та төлөмөй келгенде офиске келдіңіз, өзіңіз төлөбөй машинаны төлөң десек таштап кеттіңіз, туурабы? Ооба, все. Сіз төлөгөн причинаңыз какой-то слухтарды угуп туруп төлөбөй койгонуңуз, туурабы? Так, понял. Мындай. Да. Кече күн дагы бир күн дагы чогулуш болуп да келдик, келип мен айттым. Назар ушундай кылып машинаны таштадым мен. Мен машинаны кайтып беришесиңби? Эгер пиннерс болсо, пиннерсini дагы кошуп төлөп берейин. Десем мен банк менен сүйлөшүшүм керек, 2 жумада результат чыгат дегенсиң да. Ответ банкта алышым керек. Ооба. Мен банкка машиналарды кайтып бербейм дедим. Ооба. Я по поводу байке. Человек, он не один такой. Ошол күнү бизде 2-3 водитель келип төлөбөй кеткен машиналарды. Эми варианты жок болду, ошон болду да канча. Подождите. Сейчас не о моих гарантиях, да? Менин гарантиям вот ушул күнгө чейин ар айда машиналарды чыгарып адамдарга берип атканым болгон. Менин гарантиям кимде, допустим, вот мыякта азыр Алишер турат, машинасыны действительно алдырып коюп, биз виноват болупчу. Сейчас его вопрос закрывается уже. Жабылат аныкчы. И мен всегда айтам, если мен виноват болуп туруп машиналарды, акчаңарды алдырып койсом, мен аны коюп берем да. Бир дагы адам таппайсыңар, то что мен качып бекинип бербей койгон жокмун да. Кыйналып болсо дагы по-любому берем да. Ал сизге эртең кандай, сиз бир жакшына төлөп туруп, эми какой-то слухтарды мен банкроттун деген уже канча жылдан бери слух келди, туурабы? Мен уже мурда жылдан бери айтылып атат. Байке, сизге очередь жеткенде мы дадим вам слово. Сиз адамдардын азыр адамдардын убактын алып атасыз. Адамдардын убактын алып атасыз. Адамдардын убактын алып атасыз. Имейте вот совесть, уважение. Конкретно уже всем понятно то, что сиз менен азыр сизге жетет. Токтоп турсаңыз бияка. Вот. Машина финансымен кайтабы же машина болду, жабылды, кайтпай жок болду ушу менен. Вот 24-төн бир жака пеня болуп тур. Ооба, 20 бирден кийин бирде келип сураганмын да, ошондой кайта алсам болобу деп сураганымда мен банк менен сүйлөшүп ошого карап айтам деп. Адамдар 20-ста төлөбөй уже бириде келип туруп, кайтып төлөп коюп алсак болобу деп эми адамдар түшүнүп калды да, то что слухтарды угуп туруп уже туура эмес кылынганын. Но на тот момент уже мен карызда турам банктан. И кандай карыз мага азыр ответка келет билбейм банктанчы. Тем более бүгүнкү күндө ошондо мен сразу айттым. Туугандар, силердин ситуацияңар только бүгүн болуп калды. Мага бир хотя бы 10-15 күн керек, чтобы мен ответ ала алайын. Азыр силерге болсо өзүңөр таштап төлөбөй койгон машиналарды кайтарып через какой-то срок берип койсом, кийин аны банк алып койсо, опять мен виноватмын да. Жок, ошону берди. Кимге айттың? Бизге айттыңбы? Жеке Ооба, баарыга айттым. Мен баарыга айттым, видеодагы бар. Айтты да. Баарыга айттым. Биз машина ташып кеткен эмес? Жок, биринчи число келгениңиздерде. Келгенсиз сиз. Бирөө менен Сиз жакалашып биякта ошол жерде тургансыз, сиздин досуңуз келгенде, ошол күнү. Машинаны алгандан кийин, ошо бергенде. машиналарды берген. Алып алгандан кийин Доятек алып коюп. машинаны таштап кеткенден кийин десеңиз. Ой, кызык эле. Смотри, теперь вопрос. Сен айтып атасың бая. Сен строго, четко бул бизнес деп иштебеген үчүн адамдар азыр мыякта кыйналып атат деп атасың. Төлөбөй таштап кетип, биякта базар эмес да кайтып келип алган, туурабы? Поэтому менин ответим бүгүнкү күндө, если ушул күнгө чейин мен баягындай бардык парктар окшоп предбанкротный состояние болуп кыйналып турганда, один моментте да, эртең кандай ответ болот банктан, никому не известно, да. И мен пока банктын решениясын алмайынча төлөбөй койгондорду, таштап койгондорду, штрафтарды өткөзүп салгандарды, платеж төлөбөгөндөрдүн машиналарын бербейм. И берилбейт. Пока биздики жок экен да, пока байке, сиздики берилбейт. Токтоп туруңар эми. Токтой, стоп. Сен азыр мен машина алып кеткенде ошону бересиң. Болсо мен азыр алып кетсем полный чечип алам. Макул, хорошо. Макул, хорошо. 36 айды бересиң, 300 миңди бересиң. 400 миң, 175 миңден ошондой кылдым.
Давай мен с тобой, короче, поезддан түшкенде расчет болабыз. Разговор жоқ сізбен. Анан Итак, сен бардығын просто күнөөлөп мен- алып пушисте болуп бардығын күнөөлөйсүң. Неге өзүң күнөөңдү мойнуна албайсың? кеч калып келдиңизде, ровно келгениңизде барып угаттыңыз. Мен күнөөлөрүмдү мойнума алгандарын угаттыңыз. Бияқта карасаңыз адамдар угуп турган. Конкретно өзүң күнөөңдү мойнуна алышың керек. Мен мындай кылдым, андай кылдым деп. Анан бир нерсе болсо силер О, видеодо бар. Уже айтылган мен мойнума алынгандар. Сиз кеч калып калдыңыз опять. кеч калып калсам деле ошону конкретно объяснять этишиң керек. Туугандар, водительдер, менде да күнөө болду. Туугандар, водительдер, мен мойнума алдымбы, албадымбы, мен өзүмдүн винамды албаган болсом, колуңарды көтөрүп туруп айтып койгула мега албам. Албайсың, ал деле топ водительдер айтпайсың. Короче, ты понял, да? Короче, А бул история все равно түгөнбөйт. Я понял. Поэтому давайте следующий. Сеники чутоп кетти, да? Алып кетти. Не болду эле? Мен полный эле төлөгөм. Нормально, байырында бир карады. Тегиз болду, да? Кел ма, экөөң алмашып бол, кел ма, отур. Биздики толук эмес эми бир күн бар. 26 төлөп калган күндөр бар. 5600. Да. Мындай кылайлы. Сейчас саңа өткүчө. Бияка эле отурсаң. Биякта удобныйраак болот. Саңа өткүчөң азыркы мына просто төлөбөй таштап койгон адамдардыкын айтып коеюн, а? Байке, вот мен сизге лично сиздики машинаңыз да. Мен түшүнүп турам, группаларда сөз болуп туруп, ал жакта просто вы неправильно сделали. Келип туруп машинаны төлөбөй таштап кетип калгансыз. Мен кыйналып аткан жерде еще дальше тыгып атканыңыз ал турмес болуп калды да меничи. Макул. Андай кылганда мен даже бакта вот байке отурат жаныңыздачы. Токтоп туруң, мени угуп туруң, мен сизди уктум. Биякта байке отурат, сөгүнүп атат, кыйкырып ататчы. Мен даже ушу байкеге дагы жардам беремчи. Реально, токтоп туруң азыр, мага неме коет. Мен мойнума уже полный өзүмдү винамды алгандарымды укпады, биякта благо видео бар да, бар жок жазылып туратчы. Аны кийин көрүп өзү угат. Но даже төлөбөй таштап койгон водительдерге дагы мен до конца жардам беришке азыр аракет кылам. То есть по человеку можешь ясно сказать, что не будет? Ясности айтканда ал туура эмес болот. Эртеңки күндө мен билбей жатам кандай болушучу. Но эч кыжалат болбоң. Конкретно сиздин платеж дисциплинаңызды мен эсимде. Сиз действительно четко, да, какой-то косяк болушу мүмкүндүр, но четко төлөп келгенсиз, поэтому азыр дагы достойно өзүңүздү неме кылып атасыз. Вы держите себя правильно. Ситуацияңыз мына эми болду да, бул ай сайын болуп аткан нерсе жок, туурабы? Вот, это только сейчас возникает. Поэтому мына экөөбүзгө бирге чыкты. Лайке, Мен вот онда сен именно мынаны сага сүйлөбөгөн мынча биякта байке сүйлөп перебивать эте берет, эч кимди уважать этпей жатат. Все равно, но мен сиздикин бүтүрүп коеюн. Поэтому не волнуйтесь. Если даже Бул жактыкы азыр машинасын коюп бере болсаң 36-чы платежде болот, а? Биздики да. 36-чы платеж. 36-чы айдан төлөп койгом келди, машина ташып. Бир жыл мурун. ошого байке мен айтам, макул деп атам. 36-чы ай төлөп койгомун, ушул 36-чы айда ушуларга сүрүп койсом болбосо деп машинаны ташап кеткенмин да. Ошого байке мен сизге айтам, кыжалат болбоң. Мен сиздин проблемаңызды уктум. Даже если мени бар жогол банкротсун десе дагы, мен аракет кылып туруп жардам берем сизге. Бул айга төлөнбөй калды дебесин. Байке, мени уктуңуз да сиз, а? Все, мага просто кичине убакыт керек. Мен баягы жыл-мыл деп аткан жокмун. Просто какое-то время срок берилет. Мен баштап банктын ответин алам. Если төлөп дальше алып кеткиле болсо, это один момент. Анда дальше өзүңүз штрафпенияңыз менен төлөп алып кетесиз. Если андай болбосо, сиздин 36-чы айыңызды я вас услышал. Майтты адамдар отурат, я до конца доведу. И любой нерсени до конца давать этем. Просто иногда мага действительно убакыт керек болуп калат да, өтө көп немелер болот. Түшүндүкпү? Теперь байке, дагы бир жолу салам алейкум, кечке калып келдиңиз. Кыйкырып, акырып урушкандан жакшы эч нерсе болбойт. Мен даже сиз азыр айткан сөздөрүңүзгө дагы макулмун, мен виноватмын, кечиресиз то, что келип машинаңызды таштап кеткендерге. Но мен азыр айтып өтөйүн. Но кыжалат болбоң. Бияк байкени уктуңуз. Сиздер экөөңүздөрдүн бир банктан бир машинаңыздар чыккан. Так что мен сизге да жардам беришке аракет кылам. Кичине сабырдык кылып, кичине уважениеда дальше өтүп, бүтөлү. Менде адамдар кыйкырган, кыйпырган, андайга бөлүнбөйт. Мага баарыңар
любой адам болот. Болду. Поэтому Эми ошону болтур. Эми ошону сен өткөндө деле айтып койсоң болот эле, буга чейин деле айтсаң болот эле. Жалат боло машиналарды решать этем. Ход бир жагынан решать этем. Анан эми өткөндө айттым, дагы айтасың, бүгүн дагы айтасың, эми решать этем. Ошону конкретно болобу турган нерсебичи, болбой турган нерсеби? Күндө мага жооп бергенсиң да, мага сиз чыгара аласызбы, чыгара албайсызбы, мен сизге 100% гарантия бере албайм деп өткөндө айткан да. 17-сиде ушинтип айткансың да, могу. Эмнеге бул эстеп калдым, бул байке машинасы күйгөн экен. Ошондо айткан, сизде просрок бар, застой бар, что там штрафы, что ли, что-то были. Сиз 100% машинаңызды чыгарып кете аласыз деп мен сизге кепилдик бере албайм деп ошол жерде айткан. Потому что платежный дисциплинаны караганда 11 айда канча просрочка болгондорун мен өзү көрдүм да, ошого айтылган жок да. Кандай банк реакция берет экенин. Сейчас, вот ему дай ясность, чтобы аз өткөндө башкача сүйлөп атыр. Не, стоп. Мен өткөндө дагы ушинтип сүйлөп атам, азыр дагы ушинтип сүйлөп атам. Просрочка менде болгон эмес. Просрочка бир күн да болгон эмес. Штраф бар, машина күйүп кеткен да. Машина күйүп кеткен да. Пожалуйста. Машина күйүп кеткен да. Токтоп калды машина, жүрбөйчү бир ай. Ошондо эмеден штрафтан эме болду, просрочка болду ооба. Аны билем. Бирок ошол штрафтын эметкен штрафын төлөдүм. Еще ар бирине 10.500 мен өзүм төлөгөндө 700 төлөгөндө 10.550 дагы төлөп бердим. Анан ар бирине дагы 1.5 деп дагы төлөттүм. Бул байке айтып аткан. Короче мен 750 өзүм төлөп, кайра 12.250 кайра ар бирине төлөп бердим. Ар бирине штрафка. Бул байке айткан, жанагы судебный пристав 1.5 коёт, ФСПП коёт и судья 10.000 коёт, ошол платежторду төлөгөн. Вот, ал штрафтарды просрочка кыла бергенин айтып атат. Все равно ошодон мынау эме бар да, мынау машина номери, мынау эме деген бар да, мынау сенин штрафың деп. Мен анан ошого карап. То есть изимечный платеждон вообще просрок жок. Жок, бир күн болгон эмес, заранее төлөгөм, бир күн да. Да. 25-те төлөдүңүз? 20-сында. 20-сында төлөдүңүз. 20. Жок. Атластар 20-та төлөйт. Номер машина? 100. Тесто. Т100. Бокоев. Жаныбек. Вот, смотри. Терминалдан төлөп атат. Подтвердил, короче, переводту. Бай чеги жокту издеп келип тапканда. Мен киргизип коетам да 20-та. Машинаңыз качан күйдү эле, кайсы айда? Октябрда. Октябрда, по-моему. Сентябрда, октябрда ошондой. Машина күйгөнү сентябрда эмес. Август. Августта күйдү, августтун канчасы, короче. Ну, короче, получается. Платеж төлөгөндөн 2-3 күндөн кийин, 20. Все, байке, все, вы, короче, правильно говорите. Вы просто последний месяц не оплатили, здесь вот 20-го. Ноябрь, декабрь. Да, все верно. Декабрь. Ноябрь төлөдүңүз. 20-сына төлөгөнбүз. 17-сиде собрание болду. Сизге сиз аласызбы, аласызбы, неизвестно дегенден кийин сиз машинаны таштап. Неизвестно дегенден кийин эмес. Ты о чем вообще, что ли? Ты сейчас еще хуже. Гарантия бересиң дедим, бул айтты. Бир Кудай билет, неизвестно. Туугандар, ошол жерде дагы жакшы, ясность болсун. Элдер дагы билсин, бардыгы билсин, что мен жөн эле эртең гарантия жок деп отуруп аткан жокмун. Мен айттым, эртеңки күнгө эч ким гарантия бере албайт деп атам, дагы бир жолу айтып атам. Но эгерде ким машинасын алдырып, акчасын алдырып койсо, мен виноват болуп калсам ал жерде, мен всегда өзүмдүн карызымды кайтып коем и жардам берем. Ошого мен гарантия бере алам. Поэтому кечиресиздер, то, что мен эртеңки күндү билбегенимди и гарантия бере албаганымды. Но я надеюсь, то, что барыңыздар мени уктуңуздар. И туура мени түшүндүңүздөр, туугандар. Теперь следующий вопрос. Кимде? Меники. По гарантии вот ему. Азыр меники машина алынды. Баягы биринде келгенде айттыңыз, 2 күндө чечилет деп. Не болуп алынды машина? Жүктөп кетти да. Европлан. Кандай номер машина? 424. Если... 424. Сейчас, секунду, о чем. Если биз виноват болуп, сенде косяктар жок болгон болсо, вопросов нет, ты идешь по гарантии. Ерназар.
И рахмат. Хотя бы айтып қойған то, что бүгін сағат бізге келді. А то в прошлый раз никто не сказал. Мен Давай тогда. Все, вопрос нет. Так, платежный қандай немелде? Числода? 25. Бар ма? Не машина бе? Симпра. Симпра. Вот видишь, он, кстати, правильно платит. Вот смотри. Ушундай төлөныш По керек, да? крайней мере, вы машину забрали же, правильно? Вопросов нет. Вот, Если у него... вот вопрос такой. Если по моей вине ты вот да, Ну, машину да. забрали, ты ему ставишь машину, правильно? Или деньги? Ну, конечно. Я Да, возмещаю вот его смотри, убытки. Вот смотри. Мынау баяғы кім елеген Нұрғазы, мынау қанша сом видеоңды аяп жауап таштапсың да, мен саған вот лично вот машину, получается, человека забрали, правильно? Нет, подожди, ты раньше выводы не делал, давай Нет, посмотрим. давай я говорю. У него машину забрали, вот у человека машину забрали. Да? По идее, сен келіп, давай миллион қой десең болады да? Бирок сен 1 минуттық видеоңды аяп жауап таштап. Не, здесь ты не прав. Почему? У него Я забрали. объясняю, стоп, подожди. Да? Я объясняю. Биринчиден, что касается видео. Мгм. Это видео год назад было, и на тот момент на то, что сейчас не было, актуально. это раз. Не, дело не в актуальности, дослушай меня. Вот услышь меня. Это раз. Второе. То, что у него машину забрали, Мгм. он может не знать даже. Сен аны мындай Теперь пред- знает, Не, теперь подожди, то, что теперь знает, это другое. Егер да ал билип туруп, то, что он мне не позвонит, это другое. Будан адам алынганды никто не знает, брат. Мгм. Это раз. Во-вторых, буларды ичким еще алдай элек. Булардын вопросын мен чечпей кидать этип алдасам, ошондо менен требовать Мындай болот. суроо болуп атат. Подожди, сен суроуңду я сейчас заслушаю, мен айтып берейин. Поэтому ты не можешь здесь его сейчас в этом винить. И ни его, никого другого. Эгерде мен алдап кидать эткенде буга акчасын бербей, решать этпей, все, болду, халас болгондо, я буду виноват. А если я его вопрос решу, его вопрос А решу, вопрос сколько времени займет? подожди, суть не в ее времени, а бияқта мен еще ичкимди алдап качып там кидать эткан жокмун. Так что давайте мы будем отделять друг от друга. Поэтому давайте вот закончим сейчас с водителем и давай еще досмотрим, может там в действительности он виноват, мы никто ж не знает. Итак, 25-й Жаул. Ну вот он как раз ей күчкүндө бир каждый день вот, он действительно вот, правильно платит. Сам видишь, да, у нас из всех водителей первый человек, который вот, нормально төлөп аткан, да? Даже 15 сом калып аткан, плюс так зеленый ол. Вот, смотри, 25'de 16 bin қарыз қалып кеттік, но он молодец. 1000 сом болса, 3000 болса да, ертесі менен которып отат. Все равно 3000 қарыз қалып кетті. Аны да все равно манеке 28'de жауып қойды, 15'ін қалып. Понял, да? Даже просрочка қылса ям 1000 сом болса да, прям да, прям которып отат. Ну, тут, фигня. Қасқан қаншанчы числода платежі? Төлөнгөнбү? Төлөнгөн газга болду. Да, у него, смотри, когда уже 9-й ай болду, то он действительно один из немногих, вот. который четко платит. Ты говоришь, Ну, вопрос. бир водитель, ну видишь, уже третий выплывает. Какой Ну, третий? Он первый. А в Деметале первый кыз не считается, что ли? Подожди, а в Дюмитале, во-первых, кыздың вопросы жабылды уже. Кыз жабылды? Конечно. Где она? Все, ее нету, она жабылды вопрос. Можешь позвонить сейчас? Давай сейчас выйдем, позвоним. Второе, Мгм. этот вопрос Абдимиталипа тоже закрытый. Вот сейчас закрыли, да? Не Получается? сейчас, он был закрыт 25 числа, датасы қойып, өзі маяққа келіп, маған қол беріп кеткенде жабылған вопросом. Он вот недавно у меня здесь был. Алишер, салам алейкум, кеш қалып келдің ба? Ты же мне вот 3-4 дня назад, мы с тобой руки пожали, вот здесь вот в машине, когда ты садишься, ты мне сказал, брат, у меня с деньгами все ровно, решай вопросы, у тебя срок, ты қол беріп кеттік пе? Ты мне говорил, что
ну там дай мне до понедельника. Да. Если, ну там не решится, короче, вот сюда приедешь, Всё, да, мы с да, тобой всё. решим. Кол беріп Ну, кетті да, ма? ну, сегодня вторник у нас. Среда. Ну, среда уже. Я тебе по Алишер, звонил, ты не брал. Алишер, мы уже про твой один звонок в понедельник увидели, я действительно его пропустил, я за это извиняюсь. И тут вопрос в чем? Ты лично ко мне приехал, убедил меня в том, то, что у тебя все ровно в жизни, и то, что ты готов мне срок дать до понедельника, так? Руку мне дал? Ты говорил до понедельника, дай мне время. Да, ты руку дал мне, пожал? Руку пожал, мы попрощались. Это не в том, что Все понял. Брат, ты извини, 2 дня просрочился наш договор, конечно, критический, но мы не умрем, брат, это решится. Это все понятно. Теперь смотри, его вопрос-то реальности все закрыты, да? Вот сегодня У нас- реально сейчас твой У вопрос нас, решим. у нас один водитель, Вот сейчас у нас поэтому уже у один. нас После- нет никого. Вот после этого он получается. Вот. Не, мы в течение 8 месяцев Подожди. закрыли все. Из сотен водителей, пусть они все втроем, да почему? Трое, да, хорошо. Буларда адам да трогал. Да при чем тогда, у него вопрос закрытый, он Вот пришел сейчас, уже. вот сейчас он оформить машину будет закрыто, У понимаешь? него вопрос был до этого, брат, закрытый, за столом, когда мы все сидели. Не. Оказывается, он мне просто попрощался, руку дал, я понял это. И он там 1 числа не дозвонился, целый один раз, оказывается, позвонил, я понял. Алишер, ты в следующий раз хотя бы 2 раза звони, иногда человек бывает не видит, может болеет, еще что-то, мало ли вдруг. А то с кем-то тоже руку дашь, скажешь, я с тобой здоровался, я тебе 1 раз звонил, ты не поднял, короче. Алишер, я все понимаю, но надо всегда человеком оставаться, да, в любых ситуациях. Понимаешь? Поздоровался, не поздоровался, это ладно. Все, вообще я понял, у него вопрос закрыт. Когда мы сидели, допустим, вот здесь человек попросил, ну если у тебя машина сейчас на руках, езжай, поработай, в аренду сдай, ну короче, сделай свое дело, короче. Он мне вот так говорит. Потом он говорил тебе, сколько тебе время надо? Ты говорил, до 25-го. Все верно, да. Я его услышал. Вот тогда руку пожали, правильно? Да. Ну. Он, допустим, ну я его, ну там 2-й раз встречаю, от этого, ну там слова, я понял, что он достойный мужик, который, ну там, ну, отвечает, ну там за слова, да, я ему все-таки поверил, Так, уехал. так. И приходит 2-3 дня, 4 дня. да, 4 дня и забирает машину. Так. Уже этот вопрос остается неактуальным, правильно? Да. То, что мы Я пожали приезжаю руки. сюда, Так. вот назад. Вот теперь А смотри. тебе забрали машину. Так. Вот мы здесь сели, поговорили. Так. Ты сказал, забрали и так далее. Дай мне до понедельника время. Если я тебе конкретно ответ не дам, короче, Так. вытащу, не вытащу, Так. короче, я тебе понедельник, ты мне звонишь, Так. вот сюда приедешь, короче, Ну, вот, оформляем документ, я тебе другую машину отдам. ну, Был такой разговор? Был. Потом мы вышли. да. Ну, потом я тебе говорю, тебе ну там смысла нету звонить, ты же ну там по-любому ну там трубку не берешь. Это уже не первый, ну там, да? И потом понедельник. Ты понимаешь то, что я тебе, то, что ты не прав будешь, если я покажу, сколько я звонков поднимаю, и беру и разговариваю с людьми. Это уже твоя проблема, если не успеешь ну, там, отвечать на звонок. Алишер, Вот. ты Потом себя я тебе закапываешь понедельник звонил, ты не брал трубку. Ага. Вот. И все. Вот. Мне Теперь у звонили, меня вопрос. Вот чисто по-человечески, как мужчина, ответь сейчас. Ну. То, что ты 1 раз мне в понедельник набрал, зная то, что у меня миллион звонков проходит, не дозвонился до меня и ни во вторник не позвонил, и ни в среду не позвонил. Ты реально считаешь то, что это по-человечески правильно? А вдруг я вообще там, не знаю, в аварию попал, заболел? Может стоило приехать в офис? Ну, тебе же все равно приезжать. Ты мог не звонить мне, брат. Мы с тобой договаривались на понедельник. Ты должен был приехать в офис, забрать машину. Так, послушай. Человек, да, вот Абдулмуталиб Байка есть, допустим, я ему звонил. Брат, вот машина забрали, понедельник он обещал, он на звонку не отвечает. Да при чем тут Абдулмуталиб? Ты мне просто скажи, я не про Абдулмуталипа. В ситуации вот в этой, это будут 1000 людей смотреть. Я даже попрошу просто там, вот зрителей наших, да, по-человечески свое мнение оставить, да. Вот правильно ли то, что ты в этой ситуации одним звонком решил даже не приезжать в офис, и сейчас у тебя к этому претензии ко мне? У тебя есть ко мне сейчас, давай по-другому тогда вопрос поставлю. У тебя ко мне сейчас вопросы есть? Претензия есть ко мне? Есть, конечно, дайте. Какой мне претензия? и всё, да, я... Этот вопрос уже закрытый, я тебе говорю. Сейчас
тебе договор купли-продажи, он уже все здесь. звони, Дайте ему звони. ключи, пусть он выйдет вот просто, вот и все, на этом вопрос, дай договор купли-продажи, дайте руки. Эта машина еще в воскресенье сюда пришла, она здесь стоит уже который день. Пока там Просто, если честно, я думал, он уже в понедельник приехал, уже закрыл даже свой вопрос. А то, что ты там, мы уже увидели, что ты целый один раз не дозвонился до меня, брат. Все, вопрос закрыт, да, ключи дают, пиши и уезжай. А она еще в воскресенье здесь Ке, стояла. туған, атын кім білесің? Эльназар. По Эрназару вопросов нету, ты красавчик, у тебя там, ты единственный, с кого мы сегодня проверяем, все вот прям реально четко. По тебе, как я и говорил, я в любом случае добиваться буду до конца твоей машины. Если я понимаю, что машины не увидим, да, мы, значит, закрываемся, компенсируемся и договариваемся с тобой. Так что можешь вообще не волноваться. Сколько ему еще ждать? вопрос? Дату определенную, сколько? Дату определенную. Прямо сейчас не могу сказать, чуть попозже скажу. Потому что на днях у меня должна быть информация и будет определенность какая-то. Поэтому Просто ситуация... аянтку келгенде дагы ушундай болгон, 1-2 күндө чечилет. Мен аз бір екі күнде чечилет деп отқан жоқпын. Жок, Я тебе говорю. Мен айтып атам, ошо 1-2 күндө чечилет деп сөз болгон. Ал күндө чечилген жок азыр. 10 күн өтті. Сен ситуацияң қанша болды? 10 күн өтті? Жок. Бірінші числодан кейін 10 күн өтті? Болгондон бери 10 күн өттү, 9 күн өттү. Түшүндүм. Жакшы 90 күн болуп кетпептир. А так я тебя понял. 90 күн болуп Я кеткен жок, тебя просто понял. мен айтып атам да ошону. Машинаны сен алып Азыр кеттің. эми канча күн күтүш керек? Мен азыр Азыр Кыргызстанга сана кетишим керек канча болуп күн атат да. күтүш керек экенин айта албайм. Неге? Потому что кечеги событиядан кийин биз азыр проверка кылдык. 5-10 числодогу платеждордогу адамдарды төлөнбөй калды. Мен сага ответ беришим азыр. Вот до Нового года у тебя будет уже определенность, 100%. Когда, что, как экенин. Мы в суд выйдем, не суд. А сен азыр мен алардан ответин дагы ала элек, когда у нас будет судебный процесс или досудебный болуп жаңы жылга чейин бүтүп кетеби, аны мен билбейм. Сенин ситуацияңда сен эле эмессиң, мен дагы элем. Поэтому кандай мен элтаны решать этсем, мага эле жакшы. Мен аны чозбоймун эч качан. Все. Тем более у нас до 25 числа До все равно был 25 срок, числа определенность будет какая-то и будет срок, ясность да. будет. Так что за это можешь не волноваться. А теперь, тугандар, смотрите. Бұл жақта азыр саат 3:30 болуп кетіп, видео тоже узарып кетіп, өзүңөр көрүп атасыңар. Ар бир водительмен разбирать этип чыкканда конкретно ар бир водитель, чем они не правы, почему так случилось и так далее. У меня секретов нет. Мен эч кимден качып бекинип аткан жокмун. И первое, последнее точнее. Силер виноват болсоңор дагы, байке, не волнуйтесь. Мен багындакай иш жактан уже вариант таба албай, банктагы бербей, багындай уже тыгылган момент болсочу, вот все, безвыходный болсо, мен прямо сизге айтам тоже. Все, ушундай болуп калды. Давайте какой-то срокторду коелу, ал там будем решать и будем помогать. Может не с этой стороны, с другой стороны. Поэтому, чтобы, но это не значит, что все сейчас должны не платить там, короче, өздөрү төлөбөй коюп машиналарды таштап кетип, кийин да, все, Назар, оказывается, все равно помогает. Такого нету. Какой ответ, такой привет болот в дальнейшем. Реально. Акция бүттү. Акция бүттү ошондо. Сен бүт тыгылды атпайсың ал акцияны, туурабы? Уже, нет, то честно, по-человечески уже болбой калдычы. Ну реально төлөбөй койгондордон уже төлөп аткан адамдардан страдать этип атат да, конкретно элечи. Поэтому дальше у кого-то, если вопрос есть, в индивидуальном порядке подходите. Дагы бир жолу видеону бияка кылып көрсөтүп койгула. Из сотен водителей бул жакта реально проблемный там какой-то проблемасы бар, машина салдырган и так далее. Бияқта сотни эмес да, брат, туурабы? И мен бакыркы вопросум да. Кимиңиздер азыр ушул кабинетте эркекче мени мошенник же там ошондой адам деп, жаман адам деп ойлосоңуздар, колуңуздарды көтөрүңүздөр. Если действительно искренне ошого ишенсеңиздер, ошентип ойлосоңуздар. Азыр менде бир суроо да. Азыр могу Европадан алдырышты машиналарды, туурабы? Европа Көбү водитель алдырды машина. 27 машинаны өзүм кое бердим, калган Анан машиналар жок, полный эмес. Алынбай алына элек машиналар да бар да. Ошолор Кыргызстанга чыгып кетти мисалы. Мындай да, бул жерде Анан азыр если чечилбей ала турган болсо, биз машина жок да эми Кыргызстанга чыгарып кетип же бир нерсе кылалы деген. Ошондо не болот? Может чечилбей да калышы мүмкүн да бул, туурабы? Сен менин номеримди звонок алып алгын. вопрос,
ответ сага. Бүгүнкү күндө ким кантип чыгып кетип атабы, чыгып кетпей, ал күнгө болуп аткан нерсечи. У нас постоянно кто-то ворует машину, кто-то крадет машину, кто-то вывозит машину. Это постоянка. Но вы должны помнить, не болгондо дагы я всегда на стороне своих водителей буду. Мен өзүм чөгүп кетсем дагы, мен все равно аракет кылып туруп водительдерди жакты карайм. Если надо будет нарушать этип болсо дагы, өзүмдүн репутациям менен страдать этип болсо дагы, өзүмдүн банкротствосума чейин барып туруп чече алсам, акча бүгүн бар, эртең жок. 2008-жылдары мен подъездерде жашап жүргөн, канчанчы подъездер таза экен, любой подъездге кире алам. Кандай коробкалар ылы жылуу экен, я все это знаю, да? Я за деньги, за металл никогда не держался, держаться не буду. Если надо будет до конца банкрот болуп туруп, лишь бы адамдардын машиналарын сактап калыш керек болсо, я и до этого дойду. Видеодо эч ким андай дебейт. Бардыктыңар билесиңер азыркы мен сүйлөгөн сөзүмдүн последствиясын. Но надо будет, если я в любом случае на стороне своих водителей останусь. Я надеюсь, что вы все меня правильно поймете. У всех семьи, у всех проблемы. Но если мне судьбой предначертано, да, пешенемде жазылган болсочу, Кудайым ушундай күнгө жеткирсе, менде возможность башка жок. Я надеюсь, сен мени азыр туура түшүндүң, а? Мен мындай максимально открыто, жүрөктөн эле азыр как есть эле түшүндүрдүм сага. Но мен аракет кылам все равно до конца чөкпөшкөчү. Вопрос такой. Вот Виталий вопрос, другой машина или закрыт вопрос. Если Монкодага чечилбей калса, башка машина барбы? Башка машинада речь сейчас не об этом. Биринчиси өзүнүн машинасы бир. Экинчиси, если машинасы жок болсо, конечно, же компенсация, же следующая машина. Вот какие-то вопросы мы будем все равно закрывать. Бизде көрүп атасың, штучный болуп атат да адамдарчы. Это единичный случайларды мы всегда будем. Если өзүң машинаң чыкпай калса, же компенсация, же аны уже по факту сүйлөшөбүз как. Поэтому туугандар, мени туура түшүнүңүздөр. Азыр Алишер, брат, у меня тут еще сотня пропущенных звонков. Не смог взять, надеюсь, они как-то не поступят, еще раз позвонят мне хотя бы за 3 дня. Вот. Поэтому барыңыздарга за то, что вы терпением проявляете это до конца понимания келип атканыңызгачы, чоң рахмат. Байке, урушпаңыз. Чечилип алып болбоңуз. Сиз айткан укук келген сөзүңүздөрдү мен айттым. Поэтому жалпы. Шо байке, нормально, мен сени түшүнөм. Sen özünde kanday görsen, başkalardan görsen, özünde kod özünde görsen. Burası en bayan, hiç kim bir de, sen yoksa bayan tıkıyla ızdırın atken, sana gelenler onu çıkmayla tıkıyla oturuyor. Просто koyusun da varsın. Мен ишенесиңби, байкелермен 2-3 жолу эле көрүшкөм, реально даже сүйлөшпөйбүз. Турасын айтсам, тугандан жакпайсың, тура эле сөз, шукчу. Мен эми турасын айтсам, сага жакпай атат да. Жок байке, мен кайтып жагып атат. Там кайтып. Бизге эмне четко конкретно эле мындай туугандар иштеберге силер машинадан эч качан биз алат болболо машиналарды чыгарып берем, мен турам гарант болуп десең, любой адам иштейт да, сүйүнүп элешет. Антип айта албайсыз бүгүнкү күндө. Ошондой айтсаңыз, элестетсеңиз да, если эртең ооруп жатып, не знаю, просто авария болуп жатып калсаңыз, сиз адамдарга сөз бергенсиз, андай болбойт андай. Мен андай кыла албай жатам, аны кечирип коем деп атам. Ондай нерсени только смелый адамдар кылат. Ооба, андай кечиресиз. Мен андай не смелый адам. Айтам, мындай аркаң кичине эме болсо, конечно, либо да мен да гарантия бере албайм. Если аркаң таза болсам, сен аркаң тазабы? Сен аркаң тазабы? Гарантия бересиңби азыр бир-эки вопрос? Жок, неге бере албайсың? Сен колуңда адамдар иштеп атса, неге бере албайсың? Эмне үчүн сен ошо балдар менен адамдар менен иштеп жүрөсүң? Ошо сен балдарды ошо машиналарды мен ответим сизге. Мамлекет өзүнүн законун каалагандай кылып алмаштырып салып атат. Адамдарды реестрге салып, эртең реестрден бардыгы депортация кылып атса, кактагы гарантия байке, кечирип коесуз, бере албайм андай гарантия. Всё. Болду, байке, мен сизди уктум, сиз мени уктуңуз. Баарыңыздарга чоң рахмат. Вот немеңиздерди көрсөтүп, токтотсаңыз, видеону хотя бы токтотуп коелу биз, чтобы дальше уже неме болгондо туугандар көрүп атасыздар, да, проблемалар бар, но бар жок чечебиз, решать этилет.